Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Бүгүн биз сиздер менен өтө бир орчундуу маселени карайлы деп атабыз. Караганда дагы бүгүн ушул сиздердин иштеген жумушуңарда өтө чоң бурулуш жасай турган маселени кароого биз мажбур болуп атабыз. Себеби дегенде ушул көптөгөн убакыттардан бери биздин мамлекетибиздин чек арасында болуп аткан коррупциялык элементтерге биз бир нече жолу сигналдарды берип токтотуу боюнча маселе козгогонбуз. Жетекчилерге да жеткизгенбиз. Бирок ошол коррупциялык схемалар дагы деле уланып атат. Уланганда да өтө ийгиликтүү болуп уланып кетти. Өзүңүзгө жакшы белгилүү болгондой, мамлекетибизде коррупцияга каршы күрөшүү боюнча мыйзамдардын өзгөрүүсүнүн негизинде 21 январдан 2025 жылдан баштап коррупциялык элементтерге, коррупциялык кылмыштарга болгон мыйзамдын татаалдыгы күчөгөн. Бирок ошого карабастан, аны көзгө илбестен, ушул айрыкча мамлекеттин чек арасында иштеген биздин мамлекеттик кызматкерлер өзүнүн ишмердүүлүгүндө коррупциялык элементтерди көбөйтүшкөн. Биздин башка айлабыз калган жок. Бир жол айттык, эки жол айттык. Бирөөкөн апарып камадык. Бирөөкөн алып барып предупреждение бердик. Болбоду, токтободуңар. Так, силер мамлекетибиздин мыйзамдарын көзгө илбедиңер. Бул ошол жерде иштеп аткан кызматкерлер. Ал эми жетекчилер болсо, ошого жараша чара көрө албадыңар. Бул салык кызматы, транспорт министрлиги, чек ара кызматынын жетекчилиги жана айыл чарба министрлиги. Ошого жараша сиздер чара көрө албадыңыздар. Жетекчилерге карата болгон кандай чара көрүү боюнча мен урматтуу президентибиз менен сүйлөшөм, представлениени беребиз. А дальше президентибиз өзү чечим кабыл алат. Ал эми бул жерде катышы болуп турган, ошол жерде иштеген мамлекеттик кызматкерлерди бүгүн баарыңарды камакка алабыз. Баарыңардын ишиңер боюнча толук 2 ай, 3 айдан бери жүргүзүлүп аткан биздин ыкчам наблюдениелерибиздин результаты чыкты. Силер кайсы маалда, кимден, канча акча алып аткансыңар, кандай груздарды өткүзүп аткансыңар, жана ошол груздардан канчадан акча алып кимдерге передавать этип аткансыңар, кайсыл М-банк менен, кайсыл электрондук кошелектер менен акчаларды алып аткансыңар, жана кимдин атынан каяк которуп аткансыңар, бардык схеманы биз алып чыктык. Эми мунун бардыгын тергөө кызматы иш алып барат. Бардыгын ошол кылынган кылмыштарды мыйзамдын алкагында, коррупцияга каршы күрөшүү мыйзамынын алкагында жүргүзөсүңөр, токтогон. Утуңузбу? Сиз азыр ушул Чүй облустук башкармалыкка же өзүңүздүн баягы тергөөчүлөрүңүз кошуп бересизби, же болбосо ишти өзүңүзгө аласызбы, штаб-квартирага, центральный аппаратка, аны өзүңүз чечиңиз. Бүгүндөн баштап ушул иштерди баарын жүргүзөсүңөр, ар бирин камакка аласыңар. Так, ар бирине катаал мыйзамдын чегинде коррупциялык элементтерге жасалганына жараша статьяларын коесуңар. Ар бири катаал мыйзамдын чегинде өзүнүн жазасын алыш керек. Уктуңузбу? Бирөөсү жазасы калбаш керек. Эч ким эч кандай бул ишке кийлигише албайт. Кийлигиштирбейсиңер, мына мен турган. Уктуңарбы? Мен эми ошол жерде иштеген сотрудниктердин
берсе фамилияларын айтып қойой, және жасаған қылмыштарыңар бойынша справканы оқып беріп қойой. Бұл справка орысша жазылған, бірақ мен ойлаймын, бұл жерде орысшаны барлығына түсінесіңдер деген ойдамын. Информация в отношении коррупционной схемы на КПП «Чалдавар» автодорожный. В результате проведенного комплекса оперативно-розыскных мероприятий выявлена новая устойчивая коррупционная схема в зоне деятельности контрольно-пропускного пункта «Чалдавар» автодорожный Чуйской области, организованная путем предварительного совместного сговора должностных лиц контролирующих органов, куда были вовлечены сотрудники государственной налоговой службы, военнослужащие пограничной службы, сотрудники государственной инспекции по ветеринарной и фитосанитарной безопасности, а также работники государственной инспекции по весогабаритному контролю при Министерстве транспорта и коммуникации Кыргызской Республики. Так установлено, что в зоне деятельности КПП «Чалдавар» автодорожный должностные лица, налоговые службы, пограничные службы, Минтранса и Минсельхоза в сговоре с отдельными так называемыми толкачами создали коррупционную схему по незаконному импорту, контрабанде товаров из стран участниц ЕАЭС с использованием фиктивных товарно-сопроводительных документов, в которых искажались фактические данные объема, данные объема и стоимости ввозимого товара в корыстных целях и личного материального обогащения. При этом, по результатам проведенного комплекса следственно-оперативных мероприятий в рамках возбужденного уголовного дела по признакам преступления, предусмотренной статьей 336 Уголовного кодекса Кыргызской Республики «Коррупция», установлено, что граждане Кыргызской Республики Джекшенов Нуркалин Талантович, Шамилюлу Кудайберди, депутат местного кеңеша села Чалдабар, Тунтеев Канат Эсенкулович и гражданин Республики Узбекистан Тулашев Элиарбек Нематилляевич зарегистрировали компании ОСО ДТ Джорго и ОСО Радиант в целях осуществления незаконного импорта товаров из стран участниц ЕАЭС с поддельными документами, которые систематически передавали в виде взятки денежные средства сотрудникам указанных государственных органов посредством пополнения интернет-кошельков М-банка и в наличной форме для дальнейшего сокрытия контрабандного ввоза товаров Кыргызской Республики. 18 сентября 2025 года Джекшенов и Этулашев по результатам следственно-оперативных мероприятий были задержаны, от которых получены неопровержимые доказательства имеющейся коррупционной схемы контрабанды товаров, в том числе систематического получения денежных средств со стороны должностных лиц, в том числе в отношении 7 сотрудников налоговой, 6 военнослужащих пограничной службы, 7 работников фитосанитарной службы Минсельхоза и 4 работников весогабаритного контроля Минтранса. Указанная коррупционная схема заключалась в том, что так называемые толкачи брали у фактических владельцев груза от 1500 до 200 тысяч долларов США за одну единицу большегрузного транспорта для ввоза товара по поддельным документами с фиктивными данными, используя свои фирмы ТД Джорго и Радиант. При этом размер незаконного вознаграждения между должностными лицами государственных органов варьируется от 5000 до 700 тысяч сомов. По полученным данным с пункта пропуска Чалдавар автодорожный, должностными лицами государственных органов ежедневно собирается до 80 тысяч сомов. Действием указанной коррупционной схемы бюджету республики нанесен многомиллиардный ущерб. Кроме того, поступают аналогичные сведения об имеющихся коррупционных фактах в зоне деятельности других контрольно-пропускных пунктах, таких как Акжол автодорожный и Ахтылек автодорожный на территории Чуйской области. Необходимо отметить, что выявленная коррупционная схема указывает на игнорирование принятого закона о противодействии коррупции, вступившего в силу 20 января 2025 года со стороны руководителей указанных государственных органов власти, слабый контроль за исполнением функциональных обязанностей сотрудников, отсутствие разъяснителей, профилактической, аналитической работы, направленной на искоренение коррупционных рисков своей деятельности, а также слабый подбор кадров при назначении на уязвимые участки работы. Уважаемые сотрудники, уважаемые коллеги, вам все понятно. Я очень надеюсь, что в этой информации, то есть было достаточно хорошо
освещены. Кроме того, оперативникам 6-го главного управления, Чуйской области совместно с следственными органами полностью проверить каждого сотрудника, работающего на КПП Чалдавар. Проверьте их дома, в каких домах они живут, сколько времени они работают на этих постах, с каких постов они переведены, в других постах сколько времени они работали, так? На каких машинах они ездят, фактически. Они, может, машина, дома, может записать на кого-нибудь другого, а может пользоваться сами фактически. Вот это все проверьте. Проверьте полностью. Полностью конфисковать все имущество. Перечень конфискации заведите. Дома родственников, близких, на кого они оформлены. Так как они там нанесли государству многомиллиардный ущерб в бюджет нашей страны. Теперь этого не будет, ребята. Вы думаете, что на вас не будет управа? Садитесь, пожалуйста, все. Будет управа. Все те, которые там работают, которые назвал я выше, встаньте с места. Встаньте с места. Все, кто там работает. Что, думаете, на вас не будет управы? Будет еще управа. Еще какая управа будет? Каждого из вас отправят в тюрьму. За то, что вы, игнорируя закона, наносите ущерб государству. Я несколько раз предупреждал вас, несколько раз говорил, несколько раз просил, несколько раз отправлял людей, даже несколько раз ваших коллег арестовывал. Но вы не перестали этим заниматься. Вы наоборот, вы начинаете больше этим коррупционным схемам заниматься. Вы день за днем наносите многомиллионные, миллиардные ущербы бюджет страны. Поэтому, ребята, өзіңерден көргілі, ұқтыңарғы, мен сілерге айтқамын, өзіңерден көргілі. Бала чақаңар бар, ата-енеңер бар, туған ұрықтарыңар бар. Ошыға қарабастан сілер, мыйзамды тоғытпостон ойлодыңар оқшайды. Ушундай болып жүре берет. Ташиев айтып қойды, есіне шығып қалды, болды деп. Нет, мен айттым, предупреждение еттім, бірақ біз іштеп отқанбыз. Мына бізден ақырқы 3-4 айдан бері іштегеніміздің результаты шықты. Так. Всех военнослужащих, всех тех, которые здесь стоят, руководители, сегодня же уволить. Сегодня же уволить. За причастность к коррупционным схемам. Так. И бардығын, ушылардың барын алып барып тұрып, следствие, Тоқтоғонов, бүгін под стражу возьмите. Сейчас прям отсюда, чтобы отсюда никуда они не уехали. И сегодня же начинаете проверять их дома, обыски в каждом доме, где они работают, в каких офисах они ходят, с кем они разговаривают. Все делать, все оперативные мероприятия проводите. В полном объеме. Ни в коем случае, никто ни на кого не надеется. Суқтыңару мына тұрғанда. Ешкім месел решен белгілеген. Біреуден жардам күтемде ойлап оғылаған. Сілерге жардам бір ғана кім береді? Мыйзам жардам береді. Если вы пойдете на соглашение со следствием, будете раскрывать дальнейшие все те схемы, которые там были, возможно, следствие будет рассматривать каким-то образом вам уступок. Возможно. А может быть, у следствия достаточно уже неопровержимых фактов, которых уже будет достаточно для того, чтобы вас привлечь к ответственности. Кетірген ақчаларды, мамлекеттен ұрдаған, мамлекет келтірген зияндардың бардығын орнына төлейсіңдер. Біріншіден, өзіңердің мал мүлкіңерден төлейсіңдер. Екіншіден, өзіңердің түрмеде жатқаныңарменен төлейсіңдер. Все будете находиться в тюрьме. Я лично буду контролировать. Так, это сотрудники ГНС. Садалиев Милан Шейшенбекович. Кем? Мен деп тұрғыла. Данияров Ерлан Даниярович. Қоғайбеков Нұрбек Бақтиярович.
Абдрахманов Эркин Базаркулович. Турдугулов Ильяс Мамунжанович. Касымалиев Қалыбек Суинтбекович. Қазыбеков Мейірбек Қазыбекович. Сотрудники пограничной службы. Аджикулов Улан Жаныбекович. Алмабеков Урмат Таштанбекович. Жанғазиев Бекжан Эркинбекович. Сатаркулов Эмирлан Алымқулович. Дүйшенқұлов Мақсат Алтынбекович. Дамирулов Сүйінбек. Мен. Сотрудники весогабаритного контроля. Сулайманов Медет. Мен. Аманов Тариел. Мен. Байгамбетов Асқар. Мен. Мамраев Нурғазы. Мен. Сотрудники фитосанитарии. Исмаилов Джаныш Уркумбаевич. Где он? Где он? Кто начальник его? Посто. Посто. Почему после это? Посто смен был час где-то чудо. Возьмите его тоже под стражу. Иман Касымов Алмаз Джамболотович. Где он? Я. Эмне молчать етіп тұрасың? Чоқморов Бақытбай Асанович. Ал больницадан шығып кетіп жолда oldu. Сразу ұрып қаласыңар. Қадырқұлов Айдар Эмилбекович. Асанов Асылбек Райымқұлович. Жақшымбетов Тілек Мелисбекович. Ақылбекұлы Марат. Ақылбекұлы Марат жұмыстан кеткен Қошқарда отыр. Бирок чалып айтылған адам. Шул ататалған сотрудниктердің бардығын бүгін под стражу возьмите, так как по отношению к нему у меня есть информация по результатам проведенных оперативно-розыских мероприятий по совершению преступлений коррупционного направления. Хорошо? Да. Бүгіннен баштап есть у вас есть эмелер даяр бы, машиналарыңар бар бы, автобус бар бы, спецназ бар бы, чығар қыламын, қамақ Чығар бер, тиги балдар чакар. Подождите его, пусть стоят здесь. Ребят, вызовите сюда. Ребят, вызовите. Прямо Азербайджан Туркамагулага. Все, возьмите давай, вынесите все. Карагыла, алып чыккыла, алып барып камагыла бар. Смотрите, некоторые среди вас күліп шығып кетіп отырсыңар. Смотрите, ребята, ваш смех превратится завтра в ваше горе. Урматтуу жетекчилер, көріп отырсыңар ситуацияны. Қанша жолы мен ушул боюнча силерге суранып айттым эле. Так, қанша жолы ушул боюнча мен силерге предупреждение бердим эле. Бирок силер азырга чекти эч кандай чара көрбөдүңүздөр. Чара көрбөдүңөр. Может быть, это вам выгодно? Может, руководителям это выгодно, чтобы там существовала такая коррупционная схема? Может, вам тоже припадает от этих сумм? Силерге деле может ошол акчаны алып келип берип аткандыр. Мүмкүн силерге ушулардын ошол жерде ушинтип коррупционный схема иштеп турганы силерге ыңгайлуу болуп аткандыр. Я. Алар ошол акчаларды топтоп күнү түнү менен. Может, силерге алып келип берип аткандыр. Биз бул жагын текшере элекпиз. Ачыгын айтайын. Биз бул жагын текшере элекпиз, бирок бул жагындагын текшеребиз. Азыр ошол в ходе расследования данного уголовного дела, если будут какие-либо показания по отношению руководителей, кому-либо передавали деньги или финансовые средства, или какие-то моменты переводили, мы сразу будем взять под стражу вас. Имейте в виду. Тохтугонов, вы поняли, да? Да. У меня не спрашивайте. Кого-то посадить или не посадить, не спрашивайте. Если соответствует закону, посадите любого. В соответствии с нашим законодательством. Если кто-то будет напрямую давать показания, тем, что там кому-то подавали там взятки, посадите любого руководителя. Уктуңузбу? Все, пожалуйста, садитесь. Ошондон силер ушуну иштешиңер керек эле. Дагын да иштегилеген. Бул бир эле посту карадык биз. Бир эле Чалдабар автодорожный постун карадык. Мындайлар көп. Мен Абдыкерим Карыбекович, сизге бир нече жолу айттым. Достук посту боюнча бир нече жолу айттым. Түштүктөгү. Так. Жана Кадамжайдын посту боюнча бир нече жолу айттым. Бирок до сих пор чара көргөн жоксуңар. Имейте в виду. Да, еще раз говорю.
Имейте в виду. Уктуңузбу? Болду, эми мен аябаймын. Маған ачык айтканда сиз керек эмессиз. Маған мамлекет керек. Уктуңузбу? Маған мамлекет керек. Мамлекеттин керектигине, мамлекеттин тынчтыгын, коопсуздугун сакташ үчүн мен бардык ишке барууга милдеттүүмүн. Анан менен чогуу иштеп атам, тияк биякта ойлобоңуз. Любой момент могу принять меры. Так? Любой момент. И это относится всем, уважаемые руководители. Отырыңыз. Урматтуу жетекчилер. Уктуңарбы? Всем это относится. Посмотрите, ребята, борьба идет всерьез. Это не просто так. Это не просто так, чтобы там, как ранее было, что-то сказали, что-то говорили, потом забыли, для прессы сказали. Нет, борьба будет очень жесткая. Борьба с коррупцией будет очень жесткая. Несмотря ни на какие регалии, заслуги или каких-то там родственных или близких связей какие-либо руководителями. Бул боюнча мен ойлоймун, бүгүнөн баштап жумушуңарды мындан арда улантасыңар. Эми азыр сөздү көбөйтпөйлү дагы жумушка киргиле. Так, по Министерству транспорта. Абсата, сен боюнча да маалымат бар, айтып коеюн. Сен боюнча да маалымат бар. Я прямо скажу. Так, мына кечеки жасалып аткан жумуштардан, подрядчиктерден уже арыздар түшүп атат. Биз Министерство транспортанын жетекчилерине акча бергенбиз деген арыздар түшүп атат. Не дай бог это подтвердится, посажу в тюрьму. Уктуңбу? Сени мен ойлобогонум, мени аяп коет экен деп. Эч кимди аябайм мага. Маган баары бир азырчы. Если мен сени түрмөгө отургузсам, анда башка жетекчилер унчукпай, спокойно иштеп калышат. Менде ушундай маалымат бар. Вот ачык айтып коеюн бул маалымат. Себеби ал маалымат мага ачык эле келип атат. Ошо отуруңуз. Сүйлөштүкпү? Андай болсо ишиңиздерге ийгилик.